кышында бир жолу уят кылдыңыз жогорку кеңештин баарынчы балдар үшүп атып кетет депчи эми эмне балдарыңыз ысып атабы кетейин дегенде кийинки сөз ормонов улукбек зулпукаровичте урматтуу дастан артисбекович урматтуу депутаттар урматтуу келген коноктор эми чынын айтканда премьер министрди он жети он жети киши сүйлөдү он жетиси тең мактап эле атат да сөз кайталанып баратат колдон келсе дагы бир түшкө чейин сүйлөп бүтүрүп анан буларды иштегенге жиберели да коронавирус бүгүн он он кишиге азыраак чыгыптыр кубатбек айылчиевич барып ошол агы менен заниматься этсин иштесин да булар мүмкүн болсо могу жердеги депутаттардын баары келип айтып коюңузчу сиз деп бир топтор суранды сиз голосование коюп обедке чейин сүйлөп бүтүрөлү дагы калган ишти булар кетирип анан өзү деле законопроекттер көп азыр бүтпөй атат елде элди касканактап жүрөт мүмкүнчүлүк болса, урматтуу депутаттар ушуну көңүл буруп койсоңор голосованияга коюп карап көрүңүзчү рахмат урматтуу кесіптештер, ушундайды токтотпойкку да суранганда камчыбек байке сізден ким суранды айтып коюңузчу аты жөнүн Қышында бір жол уят қылдыңыз, жогорку кеңештин барыншы, балдар үшүп ат кетет депчи Еміне балдарыңыз ысып атабы кетейін. дегенде эми мактагандар сүйлөсө сындай тургандарга сөз бергіледі качаныга чейин ушу абылгазиевди кошомат кылып жүрүп кетирдиңер го ким айтты айтсын өздері алардын деле оозу бар сизден суранган жок э токтотуңуз кошомат кылганды картайганда ушу калыс өзүңүздү айт алыс айтпай токтоттуңуз сал рахмат добушка кое